Карчыктын да канаты бар, сары куш деп канча адамды таңданган жанакы күлүктүн баласы экен да түз. Ушул улак көтөрүлүп келсе, Мыркын аканын атынан 25 000 сайылды. Мына карамарттан келип, чыны максатына жетти, чоң төбөгө таштап кетти. Аттардан да атат, абайлайын. Тайларың экөө тең чогуу окшойт э. Бул өзүнүн аты экен азыр. Сары куш менен Космос. Бүгүн ынтымактан эки ушул тай чыгып атат. Мына болсо биздин Жалал Абадтын атактуу аты Сары куш, жакында 25 000 долларга сатылган атасы. Канаты бар, сары куш деп коет элем го. Ошол дал ушул сары куштун түз баласы экен. Тураттардын өзүнөн чыккан экен. Аркы Космос экен. Азыр бир четинен маалыматын беребиз. Бүгүн ынтымак бир ат, эки тай чыгып атат. Азыр маалыматын бир четинен баштайбыз. Биринчи тайлардын маалыматын берели сиздерге. Андан кийин ошол жерде дагы бир ат бар экен. Бул аттын дагы маалыматын беребиз. Көктүн баласы экен да түз. Иним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Жакшысыңбы? Бүгүн тайлар чыгат экен, а? Ооба, ушуларды сатып жакшылыкка иштетели. Бул ошондо сары куштун баласы деп атасыңбы? Ооба, бул сары куштун баласы. Тураттын өзүн алганмын. Колдо коюшкан экен. Ручной токтотуп алган экен да? Ооба, ручной токтотуп алган экен, ошонун баласы далилдери менен бар. Өзүнөн алганмын. Азыр эми жакшылык иштерге иштетели деп, саталы деп. Жакшы экен, иним. Бунун жашы кандай болуп калды? Жашы калтатай ака. Полторашка деп коет го. Полторашка, жабагы калтатай. Май этекте туулган экен, кечээ туулган кулун. Жакшы экен. Энеси кандай экен, иним? Энеси чоң. Чоңбу? Чоң эмес. Карагер кашка бе. Жакшы экен. Кенелешин мунан да 700гө саттык дешти алар дагы. Мындан мурунку эмени акелериндегин, а? Ооба, ошонун акелери. Энесинин балдарын. Энесинин балдары. Бунун деле баки оңор эмес го. Курсакты карачы. Жакшы экен. Тайдын мүнөзү кандай, иним? Мүнөзү көп ака. Көп. Жем жеп атканда жанына келсең жолотпой тиштеп. Характери бар экен да? Характери бар. Кулагын жапырып, жакын жолотпойт да. Иним, жакшы экен. Бунун атасын 25ке сатышты да жакында. Ооба, жакында кайнелерим тураттар өздөрү сатышкан. Жездем менен кайным өлөлөр. Жакшы. Мындан алып 25 алапка сатышкан экен. Азыр дагы чоң пулдарга сурап атыптыр, бербей атты дейт. Ал кишилер сатпайт, чаптыра турган кишилерге кетиптир, Каныбек акелер алыптыр да. Бирок атасы аттын эле күлүк, а? Атасын билесиз, өзүң көрүп жатат ака. Кличкасын өзүм койгом атасын, Сары куш деп. Аллах неме, албаган сорун калбады окшойт. Акыйкат. Көрүп жүрөсүз. Калмак кырышында эки төөнү катар таштадыбы чын? Ооба, алар төөнү деле алып атат, алтын курун деле алып атат. Атасы чындыгында. Менин чынын чыгарган сылак болду. Чыныны дагы улакчы кылган, туратты дагы балбан кылган ошол болду, а? Мына жака бурч, иним. Чындыгында кыргызда болгон мыкты аттардын бири сары куш. Турасын айтыш керек. Болду, кайта берди, алла абайла. Жакшы экен, иним. Буту колу баары жакшыбы, тазабы? Солугу жакшы ака. Буту колу таза, эч жердин айыбы жок. Атасынын изин баскан болсо оңор болобу? Изи дагы коро, бирок жеши жакшы. Ооба, курсактуу экен. Иним, баасын канча коебуз эми? Баасын 250 деп атам ака. Кем болот, а? Ооба. Жакшы экен. Энелеринин дагы далил катары сүрөттөрү бар, а? Далилдери бар. Аха. Мен сизге жиберип коем го. Өзү тураттар мынанын наркы үстүңкү эле көчөдө жашайт. Наркы көчөдө жашайт, ага. Булар менен кичине тууганчылык мамилеси бар экен да, тураттан. 8 айлыгында алгам дедиңби? 8 айлык кулунда келген. Жакшы экен. Нар жака жетилеген, арт жагын тартып коеюн. Ооба эле. Ушул экен, туугандар, сары куштун баласы. Мунун атасыны эми мен видеосун кошоюн десем, бир көп болуп кетсе керек. Муну ушу тегерек жакшы тааныса керек. Кичине бир эки видеолорун кошуп коеюн сары куштун. Өзүм дагы мингемин, баягындай чуркаганын көп көрдүм, топто чындыгында мыкты ат. Ушундай бир жаңы алып аттын баласын алып ат кылам дегендер болсо, мынакей сиздерге тартып көрсөтүп атабыз. Маалыматыны толук бердик, калганын номурдан ала бересиздер. Курсак башын, белин мен жакындан тартып коеюн, а. Бирок бак чоң экен, а, курсагы. Бак ака, бияк билдиз ака. Маңдайы, мына төштөрү, мына туяктары, туяктары да жакшы экен, бирок арт жактары, бели, курсак белдерин көрдүңөр, э? Мойну башты. Ушул экен, туугандар. Ынтымак айылында турат бул. Жана эски ипподром ат майдан телторунун эле артында. Мынакей дагы бир палбаны чыкты. Курсак баштуу жоон жолпусунан келген тай экен. Бул жагы кайта берейин. Бул дагы жанакы атактуу аттардан деп атат. Абайлы, иним. Тайларың экөө тең чогуу окшойт, э? Зирек курчпу, а? Жакшы чыдечи. Бул дагы багы жайында экен. Жакшы экен, иним. Бул тайыңдын маалыматын бере берели, иниме. Бул линия Космос, ака. Космос. Космос. Жанакы Мырзабадагы көк аттардын уруктарынанбы? Ошонун төртүнчү поколениясы. Базаркогондо жанагы Кутакады бар го. Ооба, чоңу. Чоң, ошонун небереси. Ошол аттын небереси. Ошо он Космос Кутакадан алган көк ат бияка келди эле, кайнелер мүүргө коюп, ошол аттан. Буну кайны менен алганмын. Жакшы экен. Бул дагы жабагы полторашка калта тайбы? Бул дагы полторашка калта тай экен. Сур экен, жанар. Ооба, сур. Жакшы экен. Буту колу тазабы, иним? Ака, ден соолугу, буту колу жакшы. Мыктыбы? Жешинде айып жок. Ден соолугу жакшы. Булардын түбү космостогу ошол чынылардын тайтасында болгон да? Космостогу ошо тайтасынан чыккан. Нар жака бурчу. Курсагы өзгөчө экен бирок, бак. Бак бойго чыккан болсо кыйла болсо керек, а? Жакшы. Иним, бунун энеси кандай? Жакшыбы энеси дагы? Бунун энеси деле өзүбүздүн айылдан чыккан. Жакшы аттар болчу. Аттары, энеси хам күлүк аттар болчу. Жакшы. Энеси өзүнүн айылынын күлүк аттар балдары. Жана линия куйгандар ушу эне жагында сурап кой деп калышат, алардын талабын. Сурагандар болсо, энелери хам чоң пулга сатылып жүргөн мунун. Жакшы. Жакшы тактап маалыматын толуктап алып берейин. Жакшы экен, иним, бул Космостун баасы канча? Космостун баасын 170 деп аталат. 170. Кем болобу? Кем болот. Мерс деген неме бар экен, а? Ооба, жаздашып, айлы барып койгон экен, акалар басып койгон экен. Жакшы экен. Могу жеринде кичине арканбы бир нерсе кыйган жери бар экен, а? Жаздашып, эме болуп калып эле. Нарака бурар. Ушу кичине терисинде эмеси бар экен. Кайта бер, болду иним. Баасы 170, кем бар болду, а? Жакшы экен. Номерди айтып коелу: +996 505 505 21 60 54. 21 60 54 номеру. Туяктары. Туяктары да кара экен. Арт жактары ичке карап турат экен. Соору, куру, курсак баш. Бою метрге 1.70 чыкты, ака. Мунун атасыбы? Атасы. Атасы чоң экен анда. Атасы метрге 1.70 чыкты да. Жанагы Кутаканики дагы өтө чоң да өзү. Ошол аттын небереси да бул. Ушул экен, туугандар. Үчүнчү чыга турган ушул өзүнүн аты экен. Азыр маалыматын беребиз. Аттын баскан турганын байкап турсаңыздар, мен бир четинен маалыматты алып берейин. Жаккан болсо кабарлаша бересиздер. Жогору ылдый бастырышын, баскандарын ары бери кыймыл аракетине ат сүйүүчүлөр, кардарлар, алармандар байкасын. Анан маалыматын айтасын. Жакшы экен, иним. Бери кайтара бер атты. Келем, бул атыңдын маалыматын бере берели. Бул ат Кылбал ака. Өзүнүн бием баласы. Өзүнүн Караматтын аты. Караматтын кара аты. Караматтын кара аты. Жакшы экен. Ошол Шермат деген акам бар. Ошол аттын кара аттын үчүн уруктарынан. Жашы 3 асы. 6 жаш 3 асы. 3 асы, ооба. Үйүргө жакшы. Желеге жакшы турат. 2 жылдан бери желеге турат. Айгырда. Айгырда, ооба. Россиялап эле чабылбай келет да, ага. Үйгө барат, келет, турат да. Эми ушу стройкага иштетели деп атып элек жакшылыктар. Жакшы экен. Şimdi улактары кандай, иним? Анча мынча чабылып калганбы? Чабылган ата. Күлүк ат. Чуркайбы? Чуркайт. Акаларын дагы жолдоштору алып чабып жүрдү, кымбаттары чабып жүрдү, күлүк ат. Анан мемеси топко кириши хам жакшы. Эми баштан жаңа сыйында 2 жол салган экен, мен көргөн эмесмин бирок. Коштолор айтты, ат жакшы экен, жакшы кирет топко деди да. Кириши хам жакшы, чуркашы хам туягы жеңил. Демек, буга баягы көңүл бурулуп тапталып чабылбай эле экен да. Айгырып айрып кайра келип, а? Ооба, талбаны келишсе ака, ат жакшы ат ака. Жакшы. Мунун аталары тууралуу да жакшы айтып аттың, а? Аталары хам ошо Шерматкан тараптын уруктары да. Жакшы экен. Буту колу тазабы, иним? Буту колу таза, желиши жакшы. Бой канча? Орто ата? Бою ушу 55 менен 60 ортосунда. Андай деле чоң ат, орто ат ака. Орто, бирок курсак баштуу экен, а? Ооба, жуан, жегиши жакшы. Кыймылы тезби? Тынч ака, жеңил ака. Кара кашка экен да маңдайы, карачы. Төпчү туяктары. Адам минбесе түшүп калат канча мынча адамчы. Арт жактары. Ошо эле үстү толобу? Үстү толо ака. Көзү. Алды аркасы толо. Азуусу, тиштери. Мына аш достор, аштан көрсөтүп коелу. Жакшы экен. Иним, нар жакка айдаш, арт жагын тарталы. Буттары. Болду, кайта бер. Бир эки теминип, нары бери көрсөтүп койсоң дагы болот. Кичине берки бутун аркыдан разница болуп турабы, ушундай. Аха. Сол жак бут. Болду, жарайт жана. Болду, жарайт. Мына аркасында кичине бир эме сыяктуу бар экен, а? Же бирдей элеби? Бирдей эле экен. Тебеленген жери бар чамасы, ошо. Тебеленген жери бар. Ошо. Жакшы экен. Бунун баасы канча эми? Баасы 330 деп атам, ака. Жакшы. Кем болот, а? Кем болот. Жакшы экен. Ушул экен, туугандар. Суусап калыптыр эл улакка. Бул кыргыздын улаксыз жашай албайт да өзү. Болбон, сорун кут болсун, сары куш менен турат. Төө эсеп болдубу? Чыныга төө эсеп болду. Кел, чыны. Ушу той берип атыпсыз, ака. Ушу тойлоруңуз тынч өтүп кетсин, а. Ушул жерде палвандай кырсыктабай жакшы улак чаап кетейин. Төө көтөрүлдү. Чыны да турбайбы сары куш менен? Көтөрүлдү го. Камазга. Туратпы сары кушку? Туратпы? Жүктөп чыгарып алабыз, турат. Сары куш же башкабы? 5000 сом. Сары куш менен турат. Сары куш. Эч нерсени көргөн жокмун. Ат үстүнө чыкканда бала бөлөк. Бар бол, иним, бар бол. Турат сары куш менен. Кече Россиядан келди эле бала. Кайсы байыл экен? Муну ким учкашкандары? Сиздер кымбаттар келе атат. Кимне келе атат? Бул мынау жанагы ошону эме деген бала. Ушул жакын бала экен. Ана кызыл аспекти бар. Ой, саратта чыкты да. Америка Айбектен 200 доллар сары кушта. Сары куш менен турат. Кара Марттын палваны. Жөөчөндөр этияттагыла, жөөчөндөр этияттагыла.